Salmatsızlarbı, kızlarga dağı jağın modelde kurtkalar geldi. 1200 somdon bolgon. 1000 som, 1200 somdon. Смешные цена магазиндерине келди. Бардык точкаларыбызда ушул эле баада ушундай модельдеги курткалар сатылууда. Барып жетишип калыңыздар, алып. Мынардагы сонун светте курткалар. Мынакей аппак сонун курткалар бар. 1200 сомдон болгон. Биринчи кастан баштап 5-6 класска чейин туура келе берет.